Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн мен сиздерге портер же башка машина эмес, ушундай мүмкүнчүлүгү чектелген мекендештерге коляскаларды тартам. Муну атайын Кыргызстанга салганы алдым. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй, портердин үстүндө 16 штук турат. Могу менен кошулуп 16 штук, жаңы эмес бул, достор. Ушуларды мындай кичине мындай кемчиликтери бар, муну жууп тазалап колдонсо болот буюрса. Дөңгөлөктөрү алмаштыргандарын алмаштырып дегендей, булар дөңгөлөктөрү жакшы экен, арасында бар, дөңгөлөктөрүн алмаштырыш керек. Ушундай, достор. Буларды эч кандай акчага сатып же эметкен жерим жок, болгону Кыргызстанга салып берем. Кимде ушундай тууган уруктары болсо, мүмкүнчүлүгү чектелген, ушундай коляскага жетпеген же болбосо кошуна, айылдаштарыңыздар болсо, кайрылсаңыздар болот, жеткирип беребиз Кыргызстанга чейин. Кааласаңыздар Ошко, кааласаңыздар Бишкекке. Бул портерлерибиз Ошко жүктөлөт, арасынан Ошко кетүүчүлөрү бар, батканынча жүктөйбүз, а батпаганы кийинки рейс менен Бишкекке салабыз. Бишкектен тосуп алып, жакындарыңыздарга алып барып сүйүнтсөңүздөр болот. Ушундай. Так, ошо, достор, жеткирип, буну жол акысын албайбыз, өзүнүн да акчасын албайбыз. Эгер растаможка кылыш керек болгон болсо, растаможкаларын кылып бүтүрүп алып чыгып беребиз, болгону алып кетесиздер, болду. Ошол арасында мындайлары бар, достор, дөңгөлөктөрүн алмаштырыш керек болот. Ушуларды алмаштырып койсоңуздар, баары жакшы болуп калат. Дээрлик көпчүлүгүн эле дөңгөлөгүн алмаштырыш керек. Могу жакшы экен, могул жагы жок, булар жакшы экен. Ушундай, достор. Бул жакта ар кандай түрүнөн бар, баары окшош эмес. Ол болгону ушунча штук бар экен, баарын алдык болушунча. Ошол буюрса, Ошко контейнер болуп калды эле, ошолор менен жүктөп салайын деп алып келип даярдап койдум. Кызыккандар, тууган уруктарына берем дегендер болсо, кайрылсаңыздар болот. Кыргызстанда мекендештер бар, ушул нерсеге жетпей жүргөн мекендештер бар. Ошол мекендештерге кичине кубаныч улашалы деп ушул нерселерди алдык. Эми жаңысын салсаң болбойбу, антсең болбойбу, мынтсең болбойбу деген комментарийлер келип калышы мүмкүн. Эми колдон келишинче, мекендештер, буюрса, жаңысын дагы салабыз. Ошол, эгер комментарийден жазыңыздар же болбосо биздин WhatsApp номерге жазыңыздар. Ушул жакта болот биздин WhatsApp номер, ошол жактан да байланышсаңыздар болот. Ушундай, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Эч ким оорубасын, эч ким ушундай күнгө туш болбосун. Туш болуп калгандар болсо, бизге кайрылыңыздар. Салам алейкум.